Көргөзмөлүк куткару иштерин жүргүзүп жаткан бул топ Актала райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмүнүн куткаруучулары. Алар жол кырсыгынан жабыркаган жаранды өз убагынан кечиктирбестен алып чыгып, биринчи жардам көрсөтүшү керек. Бул машыгы 5-октябрь кырсыктардын тобокелдиктерин алдын алуу күнүнө карата уюштурулган. Анда жарандык коргоонуу кызматтары менен биргеликте ар кандай табигый жана техногендик кырсыктар катталган учурларда биргелешип иш алып баруу боюнча практикалык машыгуулар өткөрүлдү. Эки бөлкө бөлүп өткөрүп жатабыз. Биринчи бөлүк ушул Актала районунда өткөрүп жатабыз. Эртең дагы Нарын шаарында дагы өткөрүлөт бул. Актала районунда бардык кызматтар, жарандык коргоонуу кызматтары, мекеме ишканалар тартылып өткөрүлдү. Бул жерде бүт жергиликтүү элге, мекеме ишканаларга, жаран коргоонун кызматтарына, бийлик өкүлдөрүнө бардыгына ушул кырсыктардын тобокелдиктерин азайтуу максатында кандай аракеттерди кылыш керектигин, кандай кызматтар бардыгын телефон номерлерине чейин ушундай үйрөтүүчү көргөзмө иш-чаралары өткөрүлдү. Машыгуу учурунда жарандык коргоонуу кызматтарынын техникалык мүмкүнчүлүктөрү да каралды. Себеби ар кандай өзгөчө кырдаалдар катталган учурларда жарандык коргоонуу кызматтары бардык жагынан шайма-шай болуусу шарт. Буга чейин да табигый кырсыктарга кесепеттерин жоюу болду, ошо сел көчкү түшкөндө. Ошондон бир сабактарды алдык, кемчиликтерди көрдүк ошол жерден. Ошонун баарын жойгонго багытталган көп иш-аракеттер алып барылды. Ошонун натыйжасында бүгүнкү күндө жарандык коргоонуу кызматтарынын акыбалы жакшы деп эсептейм. Кырсыктардын тобокелдиктерин алдын алуу иретинде Нарын облусунун аймагында жыл башынан бери бир нече иш-чаралар жүргүзүлгөн. Тактап айтканда, облус аймагында сел жана суу ташкыны катталуучу кооптуу делген жерлерде сел каналдары тазаланып, сай жээктерин бекемдөө иштери жүргүзүлгөн. Кышкыга даярданабыз. Бул кар көчкү учуруна, бул долоонун аршысында основном. Биз Кыргызгидромет, Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин алдында Кыргызгидромет агенттигинин көчкү станцияларынын жардамы менен андан сырткары биздин бардык жарандык коргоонуу службалары менен биргеликте кар көчкүнүн алдын алуу кесиптерин жоюу иш-чараларын жүргүзөбүз. Өткөрүлгөн машыгуунун негизги максаты кырсыктардын тобокелдиктерин азайтуу жана алдын алуу болуп эсептелет. Себеби үстүбүздөгү жылдын 8 айында эле облус аймагынан 95 өрт кырсыгы жана бир нече сел каптоолор орун алып, калк капчыгынан жана өлкө казынасынан миллиондогон сом чыгым чыккан. Эсенбек Сталбек уулу, Жеңиш Абдылдаев, жаңылыктар, Актала району.